Кумтор Голд Компани жабык акционердик коому «Мен чылым чегүүдөн баш тарттым» долбоорун баштады. Долбоор 2024-жылдын 31-майында Бүткүл дүйнөлүк чылым чегүүгө каршы күнү башталып, 2030-жылга чейин компаниянын баардык объектилеринин таптакыр тамеки тартылбаган таза аймакка айландыруу максатын көздөйт. Долбоорго катышуу үчүн Кумтор Голд Компаниянын кызматкерлери үч адамдан турган команда түзүп, ички корпоративдик чатта катталышы керек. Долбоордун жүрүшүндө команда мүчөлөрү толугу менен тамеки чегүүдөн баш тартуу зарыл. Тамекини биротоло таштагысы келген кызматкерлерге медициналык, профессионалдык колдоо жана жардам көрсөтүлүп турмакчы. Чылым бул чеккен адамдын эле эмес, башкалардын да ден соолугуна залакасын тийгизген олуттуу көйгөй экенин эске алып, Кумтөр Голд Компани Бүткүл дүйнөлүк чылым чегүүгө каршы күнүндө баардык адамдарды бул жаман адаттан баш тартууга чакырат.